300 квадрат метр болгон, эки этаж, ушул кызыл кирпичтен салынган үй сатууга чыкты. Короосунда даяр бизнеси, швейный цехи дагы бар экен. Ал полный оборудованиялары менен калат. Өтө жакшы локацияда, туугандар, тынч жерде жайгашкан. Бул жерден 180 өткөн көчөгө, бул жагында дагы автобус, машиналар көп өткөн Иманалиев көчөсүнө жакын аралыкта жайгашып, жакын жерде мектеп, бала бакчалары деле бар, туугандар. Болгондо дагы собственник менен байланышасыздар. Сатылуучу үй Ак Ордо 3тө жайгашкан. Сиздер баруу үчүн, туугандар, Иманалиев көчөсү жана Ордо Нур көчөсүнүн кесишинен эле Ордо Нура кирсеңиздер эле, бул жерде үй болуп калат. Ары жактан Раззаков көчө менен кирсеңиздер деле болот. Бул жерден жүргөн көп эле автобус, машиналар дагы бар. Өйдө карай чыксаңыздар, магистраль тарапка чыгып барасыздар, туугандар. Ылдый карай жүрсөңүздөр, Гагарин көчөсү болуп калат. Дареги Ак Ордо 3, Ордо Нур көчөсү, 12- даректе жайгашкан. Мынакей, туугандар, участогунун аянты 4 сотук болуп, төрт бурчтук туура формадагы участок. Чек ара тетиги кошунадан чыгыш чек ара мынакей бул кошунага чейин болуп, бийик забор, дарбаза калькаларына чейин орнотулган, эки этаж болгон үй, навес, баардык шарты бар, туугандар. Кенен көчөлөр. Бери жака чыксаңыздар, 185 жүрөт, бир аз ары жакка жүрсөңүздөр дагы автобус, маршруткалар жүрөт, туугандар. Электр энергия сууларына чейин бар болуп, прожекторлоруна чейин көчөлөрдө орнотулган. Бул жерде жаңы эле салынган бир мектеп, туугандар, бала бакчалар деле бар экен. Короосуна киребиз. Бул жерде 300 квадрат метр болгон эки этаж үй, туугандар, кызыл кирпичтен салынган. Бул жагында машина койгонго жайы, навеси, ылдый тарабы полный стяжка болгон, төртүнө чейин Портер, Спринтерге чейин парковка кылып койсоңуздар болчудай кенен жай экен, туугандар. Бул болсо швейный цех. Азыр анын ичин көргөзсөм, керек документтери полный бар болуп, түзмө түз собственник менен байланышасыздар. Үйдүн кире бериш прихожкасы, андан ары ушундай жери, андан кухняга өтүп кете алабыз. Кухня деле кенен экен. Ушундай, караңыздар, кухонный мебелдери, бул жактан тамактануучу жайы, туугандар, сонун мынакей жасалган. Түндүк тараптан катарынан терезелер. Бул жагында болсо зал, туугандар. Мебелдерге көңүл бурсаңыздар болот, мебель полный калат экен, полный телевизорлоруна чейин сонун болуп жасалыптыр. Бул жакта душ өзүнчө бөлмөдө, унитаз өзүнчө бөлмөдө жайгашкан. Сиздерге экинчи этажды көргөзөйүн. Чыкканда ушундай холл. Бул холдон бир чоң спальный бөлмөгө өтүп кете алабыз. Мынакей, түштүк тарабынан, чыгыш тарабынан терезелери. Бул жагында бир балдар бөлмөсү, бул жерде бир кенен гардероб и бул жерде дагы бир балдар бөлмөсү жайгашкан. Бул жерде мынакей швейный цехи, бул жагында чоң бөлмө, закройный стол дейт беле, кенен бөлмө экен. Түштүк тараптан терезе. Могу жерде болсо кладовкасы бар экен, туугандар. Баасы, туугандар, 250 000 доллар сурап атыптыр да, бир аз соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Номери 0526 03 71. Бул жердеги цехтеги полный оборудование: закройный стол, швейный машина, кайчы, жанагы кийимдерди илип койгон эшегине чейин алат экен, туугандар.